Кана, Руслан, кана, укам, кел, укам. Абжай, кандай, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы чогулуп атабы, абжай? Да, шүгүр. Шүгүр. Руслан, жакшы, укам, визалар жакшы болуп атабы? Молодец. Бул баланыкы бүттү да, эки үч баланыкы, сиздики калды, абжа. Буюрса, үмүтсүз бир гана шайтан дейт, сөзсүз болот, сиздики да чогулат. Мына мындай эле жакын кылып тартайлычы. Мен бир да чыгарган эмесмин эми банкынчы. Туугандар, ушуга бир результат көргөзүп коелу жакшы кылыпчы. Бул абжебизди көбү жазышты эле, абжа, Аскар келбей койду деп атышты беле. Келип атпыз, рахмат, Алла ыраазы болсун. Сиздердин келбей турганыңыздар деле мага аябай чоң жардам болду. Сиздер чоң реклама кылып койдуңуздар, элдерге маалымат жеткизип, ошол дагы мага аябай чоң жардам болду. Болду. Эгерде мен өзүм чыкпаганда, мындай деңгээлге Жок, жакшы эле. Бизчи бир нерсени билишибиз керек: мына сбордо чуркаган балдарчы, ушул жердеги баардыгыбыз эле, биз жөн эле себепчи болдук да. Анан эртең ал балдарга биз чогултуп бердик, мындай деп ашыкчараак сүйлөп койсок болбойт. Бирок бул акчалар деле толук жардам бербейт, эч ким гарант жок, туурабы? Бул акчаны чогултуп, балким, мына чогултуп аткан биз деле өлүп калышыбыз мүмкүн. Жөн гана себебин кылып атабыз. Ушул жерде чуркап берген балдар деле ошондой эле. Өткөндө бирөө айтты эле, бул маселе акчада болгондо башкача болот депчи. Просто биз бир гана түшүндүк: кыргыз эли ден соолук аябай кымбат экен да. 170 миллион сомго бир эле мүчө, даже ал дагы гарантированный эмес экен. Ошон үчүн шүгүр кылышыбыз керек экен. Абже, буюрса, чогулуп калат. Канча чогулуп калды өзү общий? 51 миллиондон ашты. 51 миллиондон ашканы, бул үчтөн бир бөлүгү деп эсептелет да. Туура эле, убагында ошондой чогулган. Эми максимально аракет кылып, эми видеосу жок келип атты, келип кетип аттык эми бир себептер менен. Руслан, а, молодец. Мына үч бала деле 1,5 миллион таштап кетишти. Ушул жерде кимдер чуркаган болсо башында, ошого чейин чуркаган. Баягы любой нерсенин кызыгы кетет дегендей, бунун кызыгы кетип калбасын. Бирок шүгүр, паркка барсак, башка барсак деле көк жилет менен турушат, акча чогуу, ошолор чогултуп келип берип атышат. А волонтерлор, а, мына мал мүлктөр бүт артында турат. Жардам Автого дагы мындай өзүнчө өзгөчө рахмат. Ошол, жигиттер, баардыгыңарга рахмат. Эми банктарын азыр коюп коебуз, кудай буюрса, чогулат. Азыр адам чогулган болсо, бир прямой эфирге кирип, бир чогултуп беребиз. А ошо, Руслан, Дубайгабы болду? Төртүнчү кылып абжени жетелеп кетсеңер да сонун болот, а. Аракет кылып атабыз. Байкан балдарыбыз шифасын тапсын. Болду, буюрса, абже. Сиздин дагы, Аймээримдин дагы, а, болду. Кудай кааласа. Рахмат чоң.